Мен Абдыжапар Барқыбаев, кантип жаранық журналист болып қалдым. Окуучу кезинен тартып, фотоаппаратты жана видеокамераны колдончум. Ушул жылы Ош шаарында болуп өткөн медиа сабаттуу бол лагерине катышып, сертификатка ээ болдум. Ошол жактан алган билимимди Таласта сиздер менен бөлүшүүгө даярмын. Эгерде сиз жаш активист жана мектеп окуучусу болсоңуз, анда биз уюштуруп жаткан мен жана медиа окуусунун катышуучусу болууга чакырам.